Siz кылкынайды кантип өсүрүү жолдорун билесизби? 70-80 процент ошо жерден зависит этет да. Күнүнө тергенде канча килограмм алсыз? 150-200 килограммга чейин. Мунун эсептеп туруп эле анан кийин ошол көчөттүн уштугуна бөлүп салам да. Кулпунай. Жүздөрү кыпкызыл. Өзгөчө ушундай ширин жыты бар мөмө жемиштердин катарын толуктайт. Деги эле сиз кулпунайды кантип өстүрүү жолдорун билесизби? Бүгүн биз сиздер менен 110 миң даана көчөт өстүрүп, элге саткан жана ошондой эле 7 тоннага чейин мол түшүм алган Улан мырзанын үй бүлөсү менен таанышабыз. Мээнет берүүсү саламатсыздарбы? Каарманыбыз Уланбек Эгембердиев 3 баланын атасы. 2020 жылы карантин убагында 15 сотук жерге 7 миң даана кулпунайдын көчөтүн тегип, чакан ишкерлигин баштаган. Азыр болсо күн ара андан 150-200 килограмм түшүм жыйнап сатууда. 3 бир тууган биргеликте баштаган бул жумушту учурда Уланбек мырза өзү жетектейт. Түшүм мезгили аяктаганга чейин кулпунайлары ички базарлардан артпайт. Ал кулпунайдын Клери деген сортуна талап күчөйгөнүн айтат. Бул клери деген сорту эрте пиша турганы. Бул клеринин китебинде ар бир түбү бир түп клубника 1 килограммдан 1.5 килограммга чейин берет деген жери бар да. Эгер эми ал ошол климатка, жердин эмесине байланыштуу. Анан эми азыркы ушу биздин учурда мисалы үчүн бир түбүнөн ошо 0.5 килограмм ошондой алып атабыз да. Салмагы дагы оорураак, анан базарга эмеси дагы, өтүмү дагы жакшы, эмеси дагы. Анан кийин күзгө чейин берет деген сорттору дагы бар, андан дагы эгип көрдүм, испытание кылыпчы. Алар көңүлүмө туура келбеди да. Азыр эми ошо бүт баардыгын эме ошо бир эле сорт кылып клер кылып койдум дагы. Анан ошол күзгө чейин пыша турганда аны ошо үйдө өзүбүз жегенге деп азмаз калтырып койдум жасап. Анан основной ошол клери сортуна эме алып койдум. Азыр мисалы бизде бар баягы варенье болгон майда эмелер барго, анын түгүн эле алып туруп ажыратып апарып туруп койсоң уже көктөп кете берет го. Бул андай эмес, бул өзүнүн атайын эмеси бар, көчөт өндүрүлө турган. Ошол көчөтүн өндүрүп анан кийин элге дагы сатабыз. Элге дагы ошол клептин көчөтүн сатабыз элге дагы. Быйылкы жылда сатпадыңызбы? Ооба, саттым. Быйыл 110 миң уштук саттым. 110 миң уштук көчөт саттым. Эми быйыл дагы 2020-жылы ошо 110 миң уштук саттым. Быйыл дагы эми убакыт көрсөтөт, сатабыз деген ниеттер бар. Кызык. Желающийлерге, каалоочуларга болсо. Былтыр ошо 18-20 сомдон сатканбыз. Эми быйылкы сена баасы пока белгисиз канча сом болорун. Эгер ошо кызыгып, мисалы үчүн көчөт алып тигем дей тургандар болсо, ошо көчөтүбүздү беребиз. Бир жылдык бекер консультациябызды беребиз. Мындай кылып карагыла. Негизи өзү мындай да, кесип үйрөтөт, бирок өнөр үйрөтүлбөйт дейт да. Анан өнөрүңүз менен бөлүшкөнү даярсызбы? Эгер шакирт түшүп мен ушинтип сиз менен кошо кулпунай эгет элем десе. Ооба, мен деле мисалы үчүн бирөөгө шакирт түшүп анан үйрөнгөм да. Анан мен деле өзүмдүн колумдан келишинче менен дагы бирөө мен аркылуу себепкер болуп бирөө ошо пайдаланып калса жакшы болот эле деген ойдомун. Анткени мен дагы өзүм ошо бирөө аркылуу үйрөнгөнмүн. Азыркы учурда мисалы үчүн бизде Кыргызстандабы аз да эмечи, ягода эме боюнча эмеси азыр. Азыр мисалы үчүн сброс көп өтө эмелерге, чет мамлекеттерге. Жаңкы эмелер келип атат, перекупщиктер чет мамлекетке апарабыз деп. Бирок алардын талабы биздин эмеге туура келбейт да. Себеби алар бир машинаны койгондон кийин мисалы үчүн 5-6 тоннаны минимум 2 күндө чыгарып бериш керек да. А бизде андай эме чыкпайт да эми массачы.
Ошол массаны көбөйтөм деген ой. Ошону ошол массаны көбөйтөм деген ой бар эми. Азыр Кудай буйруса ушу бир 2 гектар жер даярдап атам бир жерге. Ошону полностью кылам деген ниетте быйылкы пландар. Анан бир өзгөчө жүт биздин Кыргызстандагы жашоочуларыбыз эле өзү Германияга кетип, клубника ошол клубнай терген барышат да. Ошол жакта сортторду карасак чоң-чоң болуп, анын айырмасы климаттабы же биздин эмне үчүн айырмасы болуп калды? Бизде кээде андай мол түшүм ала албай калабыз го. Эми азыр мен деле ошо 3 жылдан бери изденип, испытание кылып, өз көзүм менен көргөндүрүп, азыр эми өзүмчө ошо жыйынтык чыгарып атам. 70%, 70-80% ошо жерден зависит этет да. Эгер жери кара топурак болуп, жердеги жаңкы азыктар эмелер жетиштүү болгон болчу болсо, бизде деле ошо эменики деле болот, Германияныкындай эле. Мисалы азыр мына ушул менин жерим мына сары топурак. Азыр бир мисалы үчүн жаңгыдай малдын көңүн эмесин көргөн эмес, вообще сары топурак да. Азыр ушуда болуп атпайбы мынеки? Мына. Азыр мына ушулар мисалы үчүн ооба. Ушулар 45-50-60 грамм чыгат мына бир үштүгүч. Бир үштүгү. 45-50-60 граммдан чыгат. Болуп атпайбы бизде делечи. Ошондуктан ошо 70-80% ошо жерден зависит. Жерден э? Азыркы учурда Улан мырза күн ара 6-7 адамды жумуш менен камсыз кылат. Айылдагы кыз келиндер үйдөгү турмуш тиричиликтен бошогон мезгилде кулпунай тергени келишет. Ар бир кулпунайды өзүнчө терүү жолдору бар. Мисалга, жылуу алуудан узак болуп, кулпунайды сындырып териш керек. Сөзсүз түрдө бышкан бышпаганын да айырмалай билүү терген адамдан көз каранды. Бир катарда яшык ушул яшыкча толбойт ай бирок. Толушу да мүмкүнбү? Эми азыр масса берип баштаганда толот. Бир ошо бир мынау балагандын ичинен 2-3 яшык чыгат да. 2-3 яшык деген бул ошо 10-15 килограммга чейин. 10-15 килограммга чейин берет э. Бир балагандын ичинде 500 штук эме бар, көчөт бар. Күндө канча адам иштейт? Ар кандай иштейт. Бул жердеги айылдын эмелери бар, тургундары. Бая мисалы үйүндө жаңы үй жумушун кылып коюп эле анан бекер отурган эмелер келип ушул жерде алып иштеп кетишет. Эми мындай болуп үзүлүп калыптыр го. 6 адам болуп иштешет э, ал таштап коюп. 5-6 адам күнүнө терип турат. 5-6 адам. 5-6 адамдын жардамы менен ошондо күнүнө 150-200 килограммга чейин терип аласыздар э кулпунайды. Бул териш деле оңой. Могул эменин пат пленка эккендин пайдасы бир жагынан тергенге дагы өтө ыңгайлуу да. Ыңгайлуу экен э, ооба. Чөп дагы жок, клубникалар мисалы дана дана көрүнүп турат. Ашыкча чөптөр жок эле. Чөп жок, ооба, өзү эле чыгат. Терүүгө ыңгайлуу түзүш үчүн бул нерсе жасалганбы? Ооба, терүүгө ыңгайлуу болуш үчүн анан жанагы эме мына чөптөн. Себеби бул клубника тынбай суу ичип турат да. Сууну көбүрөөк талап кылат да, ошого суу койгон сайын баягы чөп чыкпаш үчүн пат пленка болуп эгилген. Анан плюс ошо жана айткандай нымдуулугун дагы сактайт жердинчи, кургата койбой. Ооба, нымдуулугун сактап берет жердин. Азыр эми ара күн деле терип атабыз, себеби погодага байланыштуу күн эми эле жылып баштады, күн дагы чыкпайт. Эртеңден массовый. Жок, алар тербеш калыш керек. Алар деле бирок эртең менен кече бышып калат. Ооба. Эртең менен кече бышып калат. Түштөн кийин дагы терсе болуп калат андай болуп калат. Ооба. Ошо күнүнө тергенге
алсың? 150-ден 200 килограммга чейин. Алды деле ушундай эле болот. Ооба. Ушундай болот. Ол убакта 150. Азыр ара күндө 150-200, э? Азыр ооба, ара күндө 150-200. Эки эсеге көбөйөт. Эки эсеге көбөйөт, ооба. Эки эсеге көбөйөт. Эми бир килограмм берген эмелери да бар арасында. Эми просто мен аягында эле тоннаны эсептеп туруп эле анан кийин ошол көчөттүн уштугуна бөлүп коюп бөлүп салам да. Бирок арасында арасында чыкпай калган көчөттөр бар. Арасында бербей калган көчөттөр дагы бар. Салып коюшу. Кошпой эле? Ооба. Кулпунайды терип бүткөн соң, аны ири көз арыл, чоң менен майдаларын ажыратып алгандан кийин базарга саткан алып барат. Терилген жемишти кошо иргеп дайыма жардамдашып, Уламбек мырза жеке ишкерлигин баштагандан бери кош канат болуп жанында турган бул келинчеги Зияда Толкунжан кызы. Үй салам деп топтогон акчасын ишкерликке жумшап, үй бүлө учурда пешене тери менен мээнет кылууда. Менин атым Зияда. 93-жылкы болгон. Жашым 30. Келгениме 9 жыл болду. Муктөшүп келебиз балдарыбыз менен кошо. Ошентип биз наракта рабочийлер иштейт. Биз ошентип сорттойбуз. Азыр караңыз, бул кичинесинен канча сортко бөлөсүздөр булат? 2 сортко бөлөбүз. 2 сортко бөлөсүздөр, э? Чоң анан майда майда болот. Сиз кошо барасызбы сатканы же өзү эле? Жок, мен барбайм, өзү барып сатып келет. Барам деп эчин, бирок апарбайт. Апарбайт чын да эле. Ар бир мөмө жемишти өстүрүүдө аны сугаруу маанилүү. Анткени суу жок болсо эч бир жан жашамак эмес. Күнөз кананын ичиндеги кулпунай өз ченеминде суу ичүүсү үчүн Уламбек мырза тамчылатып сугаруу техникасын колдонот. Негизи бул бочканы койгонубуздун себеби буга келген суу дагы жанагы мусор эмелер бүт ушуга топтолуп, анан буга бере турган жанкы азыктары, дарылары, витаминдерин ушул бочканын негизинде өлчөп туруп анан берем да. Бул эми 1 тонналык бочкалар, мынакей жазууларынан бери бар литрдин 1 тонналык бочка. Мисалы 1001 көчөт жаңы көктөп баштаганда, мисалы үчүн, жарым литрден суу ичет. А ошону көчөт мага мисалы үчүн ар бир моо балагандын ичи эсептелүү да. Ошол жарым литрден бир балаганда мисалы үчүн 500 штук көчөт бар. Жарым литрден болгондо 2.5 тонна суу бериш үчүн мен ушу 2 бочканы 2.5 тонна кылып туруп берем. Ошондо нормасы болот. Ашыкча дагы болбойт, аз дагы болуп калбайт. Кийин анан түйүп мындай чоңоюп эне болуп калгандан кийин уже бир көчөт 1.5-2 литр суу ичет деген эмеси бар да. Суу бул жакта каналдан келет, самоток эле ушу суу келип ушул бочкага куюп берет. Анан бочкадан насос менен эмелерге коебуз. Клубникаларга. Ошол кулпунайларга суунун ичине дарысын саласызбы же өзүнүн суунун суу жок, суунун ичине саламын. Мисалы, селитра деген болсо, мисалы үчүн 1 тонна сууга 2 килограмм селитра кетет. Мен 1 тонна сууну толтурамын и 2 килограмм селитраны саламын, ал ошо суунун ичинде ээрип аралашып анан ошону агызып ирем. Ошону агызып иремин. Ар бир көчөттүн түгүнө ошо тамчылап эмеси түшөт. Ошентип суугарылат. Негизги ошол баары 80 сот
Кубнайыңызды ошол бочкадан. Ушул бочкадан суугарам, ушул эки бочкадан эле суугарам. Эмелерин өчү. Бул жерде айтып бересизби? Өзү негизи теплица куруунун эрежелери кантип эме кылыш керек? Эмне үчүн бул жак тегиз эле үстү жаап турат, ал эми бул жактар болсо абалный дегендейчи? Бул балаган деп коет, но темирден эме болгондор. Адамдын бою тийбейт. Ушу 6 метрлик эмеден профилден жасалган. Бунун бул менен мына лачыктын айырмасы, бул 15-20 күн эрте эме жеткирет. Мындайча айтканда 15-20 күн эрте бышат буга караганда. Мисалы азыр бул мынакей бунун уже 5-нчи терими, а бул эми 1-нчи терими болуп башталып атат. Уже 20 күн деген базардагы, сенадагы 20 күндө өтө чоң разница кылат. Ошонун негизинде курулган буга от жагылбайт. Үстө ошо кышындасы күлөнкө менен жаап, эшиктерин жаап эме кылып коебуз, дымдап күлөнкө күн чыкканда бунун ичи сыртта 10 градус жылуу болгон болсо, бунун ичи 18-20 градуска чейин жылуу болуп турат. Ошонун негизинде жасалган бул балагандар. Ачык жактарыңызда ошондо күлөнкөлөр оролбойт. Бул да оролбойт. Бул да ошол бойдон калат. Ачыкча жер бойдон эле калат. А бул балаганда ошо мына четинде турган күлөнкөлөр бүт эртең кышындасы жабылат. Чабылып эле болот. Күлөнкөлөрдү дагы сиз өзүңүз ар күздө орнотконда канча кетет? Мисалы 84-кө атайын, булардын атайын өзүнчө күлөнкөлөрү барбы? Булар ооба, бунун өзүнчө атайын күлөнкалары бар. Эми болсо көрсөтүп берейин, мындай кылып а. Өзүнчө күлөнкалары бар. Мал темирди базарда эле алганбыз. Анан могу капельный ленталары мыналар. Крайниктери атайын алдыртканбыз. Эми азыр бизде уже көп базарда эле сатат. Бул пат пленка деп, мунча пленка деп коет. Бул нымдуулукту сактап берет. Эмени кургата койбой. Биринчиден, анан экинчиден мындай ото эмесинен арылабыз да. Чөп отолбойт. Чөп чыкпайт мындайча айтканда. А бул биякта ак күлөнкө, ошол бул сыртыныкы. Эми азыр күн ысып калган үчүн буну ачып салдык. А бул уже 50% эме алып келет, көлөкө кылып. Көп күн ысып кетпей, ысыкта ошо салкындатып берет. Азыр мына байкап калдым, мына жерде атайын шүлөнкөгө окшогон, ал эми кантип сүйлөшөт? Бул эми бир катар турган болсо же бул ооба, мына атайын 10 сантиметрден эмелери бар, түтүкчөлөрү бар, ошол жерден тамчылап чыгат. Ошол жерден ар 10 сантиметрден ооба, ушудан келет. Бул күлөнкөлөр атайын Россиядан ушуга эме болуп келинген, ылайыкташтырып келинген. Бул ошо үстүнө жапкан күлөнкөнүн 3 жылга гарантиясы менен алган. Быйыл 3-жыл бүттү. Кудай буюрса дагы 1-2 жыл иштеп берет. Ошондо бир 4-5 жылга эме болот. Ошо эми бир эле ошо башында чыдап кылып алсаң, ошо менен 3-4 жыл эме кылбайсың да. Утур сатып албайсың. Ооба. Өзүн эле кайра иштетип эме кыла бересиң. Бүгүн биз сиздер менен мына ушундай кооз даамдуу кулпунайлардын өстүрүү жолдору деги эле мунун артында кандай түйшүктөр, кыйынчылыктар жатканын өз көзүбүз менен көрүп күбө болдук. Биз сиздер менен кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар дейбиз дагы. Биздин экрандан алыстабаңыздар, кызыктын баары бизде. Ош Прим телеканалы менен болуңуздар.